3 күндөн бери көзүмө бирдемелерди коюп эле ылдап эле нерсе атам го. Ошондуктан ошону кандай нерсе менен кылып атам? Жөнөкөй неме эмес, фото эмес, азыр көрсөтөм. Могу макияж, азыр көрсөтөм, макулбу? Даярда туругула. Мынау азыр көрсөтөм ичи. Биринчиси, ой, анан экинчиси мына түшүп кетти, атай өлдү, шарманда. Үчүнчүсү мынау, төртүнчүсү мынау помадалар. И азыр жасайм, бирок мынау кызыл жерлер көп болуптур да, азыр жасайм. Жана мындай бар, анын астына жана үч да, үчөөнү тең. Бунун ар кандай бар, азыр боёнгонду үйрөтөм. Биринчиден, мына чоңун алабыз керек мунуну, и болбосо болбой калат. Агы бар, агынан алыш керек көзүн ак кылыш үчүн жана көзүбүздү боёйбуз азыр. Азыр мен мындай фиолетовый га окшогонундан боёгум келип атат, ошодон боёйбуз. Мына боёдум бир көзүмү, эки көзүмү. И жана азыр кызылды алып алабыз, и ошол анан болду, макияжыбыз даяр болот. Анан помаданы коюп алабыз. Азыр кызылдан розовый ын алабыз. Мына мындай кылып алышыбыз керек биринчиден, жана муну мынтип алышыбыз керек. Жууп бүтүш керек, даяр. И помаданы коебуз азыр. Көзүм кыпкызыл болуп калды, жана үстүнө дагы сал күрөң коюш керек, коюп атамын. Жана помададан муну алып алабыз. Менин макияжым жаман болсо, лайк баспай эле койгула, подписка кылып койгула, кылсаңар. Подписка 100 миңге тез жетишим керек. Силер подписка кыла берсеңер, кызыктарды көп чыгарам. Ну, ушундай макияжым чыкты. Пока, пока.